Kcb банкка катталгандарга сразу 100 сомдон берип атат. Эгерде досторуңуздарды чакырсаңыздар, аларга дагы 100 сом, сиздерге дагы 100 сом берет. Kcb банктын өзүнүн приложениясына кирип көрсөңүздөр болот, официалдуу баракчаларына кирип карап чыксаңыздар да болот же операторго чалып, ушундай акция болуп жатканы чынбы деп сурасаңыздар дагы болот. Приложениянын ичинде мындай «Досторуңуздарды чакырып, бонус алыңыз» деген жер бар. Ушул жерде кирсеңиздер, жазылып турат шарттары. Биринчи шарт: досторуңузду чакырып, акча табыңыздар. Катталган колдонуучуга 100 сом берилет. Чакыруулардын саны чектелбейт, чексиз, каалашынча чакыра берсеңиздер болот. Башында 50 сомдон берип жаткан, кийин 100 сомдон бере баштады. Мен жалпысынан 100 киши чакырыптырмын, түшкөн каражат 6300 сом. «Толук маалымат» деген жерде кимдер катталып атат, ошолордун данныйлары чыгат. «Досторуңузду чакырыңыз» деген жерди бассаңыздар, сиздердин реферальный ссылкаңыздарды чыгарып берет. Ошол ссылка аркылуу көчүргөн адамдар катталып, приложенияны көчүрүп, регистрация болуп киргенде 100 сом алышат жана сизге дагы 100 сом түшөт. Бул жерден «Тарых» деген жерден көрсөтүп берейин. Мынакей, катталгандыгы үчүн бонус деп мындай болуп түшөт, 100 сом деп, сааты, күнүнөн бери баардыгы келип түшөт. Бул түшкөн акчаны сиздер каалаган жака иштетсеңиздер болот. Кааласаңыздар, М банк, Эл карт, Бакай банкка которсоңуздар болот, единица кылып салсаңыздар болот, магазиндерден шоколад алып жесеңиздер болот, каалашынча иштетсеңиздер болот. Ал үчүн жөн гана ссылка аркылуу киресиздер. Кимдин паспорту бар болсо, приложенияны көчүрүп, сразу эле паспорту жок деле лицевой проверка менен өтсө болот. Если лицевой проверка менен өтпөй жатса, анда паспорт менен киргизип өткөрсөңүздөр болот. А если жаныңыздарда паспорт жок болсо, бирок 18 жаштан жогору болсоңуздар, анда лицевой проверка менен эле приложенияны ачып, номериңиздерди жазып, номерге логин, коддор келет, ошолорду жазып, приложениядан каттоодон өтсөңүздөр болот. Каттоодон өткөнүнүн белгиси мына үстүндө, бул жерде аты жөнүңүздөр чыгып калат. И каттоодон өткөндөн кийин деле дароо 100 сом келип түшөт, аны каалаган жака иштете бересиздер. Бул акция, менимче, ноябрга чейин эле болуш керек, ошондуктан шашылыңыздар и бул акчаларды алып калыңыз.